Ассаламу алейкум, жердештер! Северный мечитинде стройка баштадык. Мына жер 10 метр хужра болот. Эртеңки суукта оозачарлар ушул жерде болот, дааватчылар ушул жерге жатышат, ушул жерден тамактанышат. Андан кийин могул жер 6 метр очок гана болот, могул жерден мына жерге чейин. Бул жерде очок, тапчаң кылып коебуз, казан аяктарды, тамактарды ушул жерде бышырабыз, иншалла. Анан могул жер мындайынан мындан буяка чейин, буга чейин 8 метр, туурасы 3 метр котельный болот көмүрканасы менен. Баардыгы бирип узунуна 20 метрге 5,30. Кошумча кылам дегендер, жардам берем дегендер кайрыла бересиңер. Уста алам дегендер да кайрылсаңар боло берет. Стройматериалдан жардам берем дегендер, кандай жардам болбосун ала бересиз, иншалла.